Ассалам алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Ушул Toyota Alphard сатылууда, 2007 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2.4, коробка автомат. Сол руль, Армения номеринде, камера, парктрониктер, спойлер. Баасын башында айта кетейин, 11 миң доллар, кеми бар. Алмашуу жолдорун дагы карап көрөбүз деп атат. Дөңгөлөктөрү ушундай всесезонка экен, өзүнүн оригинал куюлган дисктеринде. Алдынан да парктрониктер, туманниктер бар. Төрт айнектен электро көтөргүчтү, эки капталын тең электро мынандай ачылат эшиктери, газ жабдыгы дагы бар экен, газ бензинде монитор, так, эки зоналуу климат, электро күзгүлөр. Так, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө персоналдуу чыканак тирегичи бар. Азыр эшикти өчүрүп койгон экен, көрсөтүп коелу. Альфард эми кыйла кенен. Бул жакта да розетка бар экен. Мына бул жактан да климатты башкарса болот. Багажный отсек жагы, отуруштарында ушу жака чейин жылдырса да болот. Мынакей моторун отсек жагы газ бензинде экен да? Газ бензин. Моторун абалы аябай жакшы, коробка теппейт. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, унаанын сырткы ички абалын көрсөттүк, баасын айта кеттик, алмашуу жолдору бар экен. Так, унаа кайсыл жакта болот? Унаа шаарда эле болот. Шаарда, Ош шаарынын өзүндө эле, э? Шаардын өзүндө. Дагы кошумчалай турган сөздөр барбы? Кошумчалай турган эми сиз айттыңыз. Машинанын абалы жакшы, урулган эмес. Документтер жагы так эле? Документтер так, баары жакшы. Бизге ошо срочно кичине акча керек болуп калып эле машинаны сатууга чыгардык. Өзүбүз айдап жүргөн машина. Ошо айтып кетчү нерсе башка. Анда толук маалыматты азыр ээсинин байланыш номерин айта кетейин. Унаа жөнүндө ушул номерге чалып, байланышып сурап билип алсаңыздар болот. Канча? 0707. 0707. 94. 94. 95. 95. 24. 24. WhatsApp барбы? WhatsApp башка номер бар. Айтып кое берели же ушу байланышсынбы? Ушул номерге эле байланышып алалы, э? Түшүнүктүү. Анда башка сөздөр жок, э? Жок. WhatsApp российский номер да. Биздин канал аркылуу дагы сиздер да ушинтип унааңыздарды жарыялап сатсаңыздар болот. Ош шаарына келген убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мен ушуну алып өзүм жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118 жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.